Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Зайнабидиновада жайгашкан мына ушундай 105-сериядагы беш этаждуу домдун төртүнчү этажынан сатыла турган эки бөлмөлүү квартира чыгып атат. Ошол жөнүндө информация берген атайын келип калдым, достор. Сатылуучу квартирабыз ортоңку подъездде, төртүнчү этажда. Так дареги Зайнабидинова, Ошская 20, серия 105. Анан мына караңыздар, домдун алды базар жок, өтө кеңири экен. Эми Зайнабидинованы баарыңыздар билесиздер. Ортоңку подъезд, төртүнчү этаж, чыгыңыздар, достор. Төртүнчү этажга чыгасыздар, эшикти ачып кирип келе бересиздер. Эки бөлмө, техпаспорт бар, сквозной коммуникация, баардыгы центральный. Бул конок бөлмө, баарыңыздар билесиздер, айтпасам деле. Ремонттору жакшы, уютный, таза квартиралардын бири. Бул конок бөлмө болду да. Так, бул жак болсо баарыңыздар билген спальная комната. Ата энелер уктайт, ата энелер эс алат. Отопление центральный, газ бар. Бул жак ошо балкон, таптаза, жакшынакай экен. Так, анан мына жол менен мындай чыксаңыздар эле Вещевой, бул жакчы. Оңго бурулсаңыздар Мээрим рестораны, Ошский район, базарчык тарапка карап, Ошский район тарапка карап чыгып кетесиздер. Эми шаар кичинекей, туугандар, ийне жибине чейин түшүндүрүштүн кереги жок, адамдардын жүрөгүн сыгып. Эшиги жакты мага, бронь, жакшы, бекем эшиктердин бири экен. Бул жак кухня экен, гарнитурлар жасалган, холодильниктер бар, таза, жакшынакай квартира. Жаткана бул жак. Так, и бул жак ванна, раковина, мына унитаздар менен жакшы, стиралка бул жакта. Мына жакта өзүнүн кладовкалары болот, майда чүйдө кое турганы. Ээсинин номери экранда жазылуу. Төртүнчү этаж, эки бөлмө, баасы 63 000 доллар, анан жакшы кеми бар. Ээсинин номерин жазып койдум, баарыңыздарга ийгилик каалайм.